Медет. Немени этият кылгыла. Көтөрүп бачагын чыгарыңар бирок ше. Койдун ээсин. Эй, талашпай турсуңар. Эй. Көтөрүлүп чыкты. Талантка окшойт а карамарт. Айбеке берди. Ашерден. Бүгүн тытыш болот айылда. Алиги ар айылдын балдары көп да бүгүн. Эки жакта улагы жок. Торпок жеңил тытышат го дейм. Көтөрүлүп кетти талакай мынау. Бирок туман тартылбаса керек. Жипке салып алган эмеспи? Ай билейин. Ушундай кылат да 49 кило топоз экен. Майли. Кандай жанак Алекенин аты кимде? Çok башталды мына жерде. 8. Камаган. Мына эменин аты. Э, Шока! Шока! Камаган! Салчарлар, бары бер. Кел, Мака, кандайсың? Апамыз эке, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Омей, аны урдуруп койду. Сүрө самаган, э? Секин, секин, секин кел. Эк болот, секин кел. Секин кел. Тартып кел, тартып кел. Уларбек абайла. Эй, эй. Алла де, мындай кылышат да булар. Мына ортодо жүрөт самаган мына. Ана мальчик, мына мальчик өтүп атат, көрдүңбү? Кайта. Кайта улакка барды. Мына мына. Самаган кайтар дагы. Самаган кайтар дагы, самаган кайтар. Кайтар дагы. Так так. Жеткирди ону. Уларбек ордун тапты окшойт. Кана кылыч? Кирип кеттиби? Мынанда, мына, мына, көк атынан да келе жатат. Ya bu yerde gemi içkinin yok mu? Götürmeyiz mi? О, накы. Мында көктөбө тайда кылычта мына, о, кыздын алдында мына, мындан да кетти. Көк моюнчак мына. Кымбат экөө кайчылашып калды. Мына жиндап калыш болуп атат. Кайт, тарт, тарт. Тарт, тарт. О, ортого койду кылыч. Мына ушу көк ат. Мына, мына көк моюнчак. Жаңасы жакшы. Буга чейин дагы чабылып атат. Кудайды. Өтө катуу атталыш болду. Тартып кел, Чыңгыз, тарт. Тартып кел. Секин, секин. Секин, секин. Урдуруп ташташты го. Булар чекеде эшикке туруп алган окшойбуз биз. Баратага, баратага. Кылыч ортого жетип атат, каккан эле. Азыр турдум мына ортого. Көрөйүн дедим, бердим. Кылычтай бердим, ортодо турат го. Тамагын каягында жүрөт? Осмон, Осмон, эй, секин кел. Осмон, Осмон, секин кел. Катуу болуп атат, бирок аксабыз. Жинди болуп атат аксабыз. Кылыч койду ортого. Кылыч койдубу? Мына камаган мальчик менен. Кылыч кайтар, торпоктун үстүнө кайтар. Алпамыш ака. Мына Нуртилек жүрөт ортодо. Нуртилек өзүнүн атында. Нуртилек, кайра сал, Нуртилек. Мына Кылыч, ана эңилип аткан Кылыч окшойт. Кылыч көтөрүп атат. Алды окшойт. Нуртилек дагы ортодо. Ой, көктөп өтө көк спорт кабы. Дони, Дони. Нуртилек сал аралатып. Секин, аркан, аркан. Нуртилек, ошол жерден салып өтсөң. Сарат өттү, көрдүңбү? Каердин Сараты? Деменики да, Ак-Токтуку. Нияз. Осмон, кимди айлантырып атасың, Осмон? Осу. Нуртилек. Кир, кир. Секин, секин. Тартып келгиле, палбандар, секин, секин. Экинчи атты которуп атат Нуртилек. Алла де, секин. Şu дечи. Кайта кирди жана. Чыңгыз, облзор, линия облзор окшойт балада. Мына өттү Чыңгыз, Нуртилек. Көрүнүп атабы? Осман, мен ком этият кылчы. Мен кайда көрсөм ушул жерден издеп келип чыгып атам. Чыгып кетти нарактан. Көтөрүлүп кетти. Мусу да кетти. Кызыл кыя мусу. Эме чылбырыңа жок, туугандар. Кетпең, кетпең. Башында сүйлөшө алып, сага сүйлөгөндө кылабыз. Чырылдап өткөндө кулактай кылсаңа жок этти. Тутуң, эй. Кулактай өсөдүк. Оңдоп койсоң, кулактын тегеретеби. Байлап коюңдар, берак байлап салып. Чылбыр жерде жок. Ортого түшүп. Айтып деп баштап коюң. Сүйлө, сүйлө. Иштеп атабы? Эмне жерде азайтайлы, эмне жерде? 88дери колонканы ачты, азайткылай. Той экен, небереси той. Омин. Кана омин, жуктуса барат эмессиң. Мына той экен, небересин берип атты мына жээндер. Ушулардын мына теңи жок, чылбыры жок, мына торпок жеңил экен. Жеңил, эй, тана жапкыла. Жакшы кылмак. Чылбыр немеге жок эме, эркекче айтып. Күн дегенде туруп жакшы. Эй, жөнтүп тургачы, эй. Жакшы ойлогула, ынтымакта. Берилбейт. Текшиге жок ой. Нарак, нарак, нарак. Айдагыла. Кетти. Жакшы өтсүн эми булак. Ооба, жакшы өтсүн. Алып чыккан ушул зулум. Мусу. Иним, бата берели баласына. Той улак. Кайсы атта болдуң, иним? А, Мусу, кайсы ат? Өзүм 45 неберesi. 45 болду эсеп. 45 кара менен зулум биринчи сорунду таштап алды. Бул аке кандай? Ассаламу алейкум. Алып барып жерге уруп бердиңизби? Жерге түшүрсө болбойсуң, айтып. Ha, жерде экен анда. Кайра көтөрүлдү бирок. Айтып койбойсуң, иштесин дейт. Жердин аты ким? Акыл. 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 Болтур жени мынау кичине элден паталам деп өткесин. Рахмат. Ошондой ошо балаңдын өмүрлөрү узун болсун. Кыргыздын дагы жашарынан болсун. Өмүр узун, бактылуу болсун, тынч аман өткөсүн. Амин, Аллаху акбар. Ha, палуан мына. Ошондой палуан шуура. Майли, рахмат. Рахмат, укам, сен дагы келгениңе ыраазы, жакшы тартып, ошо таза узатып берер элди. Амин. Көтөрүлдү, туман болду. Тартканга анча мүмкүнчүлүк болбой атат. Мына жактан көтөрүлдү эми, таанылабы экен. Ак жалатта бул Медет Карамарт. Медет Карамарт. Тарт, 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 тарт. Биракка келсин, жака. Жаш баланы абайлы. Телешка жүктөйүн. Азаматсың. Ким? Кийинкиси ким? Ya Musa atlap gel. Ya Musa. Ат салбай, талашпай эле турайлы. Нерден жылдырайлы? Этияттагыла. Бутуңарды этияттагыла. Азыр жок да деле укам. Азыркы сорунчусун алып чыкты. Теги жок чабар. Ат кимиге? Нурдөлөт. Жакшы экен. Али Нур да келип калды. Кашка терек. Салдың, азамат. Бир, бир, бир. Бир, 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 бир. Жерге түшкөн жок, жалдан келди. Жалдан. Азыр Али Нур жалдан келипсиң, а? Таталакайдан. Таталакайдан, чой чой. Таталакайдан келди. Азыр мындай болуп атат, урматтуу улакчылар. Жерден таза келсе берет экен. Жалдан жок, жок домой дагы жок. Тээке жок экен. 48 кило чыкты топоз. Урматтуу улакчылар. Азыр тээке болсо ылай болуп, орсун чыкпай эмес, улак деле оор болуп. Ылай болуп. А бир эки салып көрсө, аксакалдар чечим кылса, бияктан жарыялай беребиз. Ооба. Мага той айсы айтканды эметип коеюн. 45 кило, 30 кило салса. Биринчи сары улак жамааты тегин берди. Ушундай деп атат. Эми ниет кылган экен, азыр өткөргөнгө эмес, берели. Бардыгы силердин колуңарда. Акчалай 4 кой бар сайыла турган. Калганы доллар, акча, рубль ушундай экен. Бул 2 айдан бери даярданып жүрөт да. Атай топозду жеңил алды. Шаңдуу улак кыламын. Балам улакчы болсун. Эки пай тешилди. Эки тек тыргыт кыл, эки пай тешилди. Жерден алып келип ала берет экенсиңер. Болду. Аткар, кийинки кеме, аткар, кийинки кеме. Өкүл уулу, Расул, алдын өтсөң. Алдын өт. Алмет. Арт жакта аппарат бар экен. Муну этияттайлы. Ооба, шаңды таза кылайлы. Келгиле, жигиттер, ачырдык. Жерди карай бергиле. 2% тешилди. Теке жок, жигиттер. Тийбей тургула, таштап берет. Жерге түшсүн. Жерден болот. Тек жип кыла берсек жана мамлекет чектеп койбосун деп жанты күйдүрүп атабыз да. Таза чапсак узак барат да. Ооба да. Анан тектен уруш чыгып мынандай болуп атат. Улак токтоп калбасын. Келиң, Келдибек аке. Келиңиз. Кел, Алинур. Алинур эмне болот? Жоктолобу, эмне болот? Той ээсине жолук, Алинур. Акылга жолук эди. Келе турган. Айтпай келип кой. Келиң, Келдибек аке. Ассаламу алейкум, жамаат. Акыл не дейсиз? Акыл. Чаган баласына улак берип атты. Балам, өмүр узун болсун. Ушу палбандардай палбан болсун. Өмүр ушу улак жаман өтпөсүн. Ансор мага бере. Амин. Амин, ак баталар кабыл болсун. Мына Кудай кааласа улак башталды, жакшы башы. Топоз 49-48 кило 2 пайы дагы тешилди. Таза кылабыз деген ниетте мына тойдун ээси дагы жаныбызда турат. Көптөн бери ниет кылып жүргөн эле. Көтөрүлүп атат, айтпай кел, мына көтөрүлүп келе атат. Бул аламан улактын эрежеси, аламан улактын эрежеси, жазылбаган мыйзамдары бар. Жерден көтөргөндүк эмес, маарага жеткиргендики. Талантта келе атат бул карамар. Куму. Я куму экен, экөөбүз партикасы окшош экен. Торунчулар келет, торунчулар келет. Торунчулар. Жерге ташта, жерге ташта. Жерге ташта. Тайбай койду бала. Алганды бала. Жерге түшкөн жок. Жерге түшүп таза. Жерге түшкөн жок. Кармады, кармалды. Өзү жерге түштү. Жок, кармага. Жок. Анда жерге таштап берсе, жерге таштап берсе сорун жоктомой кылалы. Сорунум бар, жерге таштап бер. Анан сорун сайылат. Кума. Аламан улактын эрежеси боюнча жазылбаган мыйзамында. Сорун сайылгандан кийин жерден көтөргөндүк эмес, жеткирип келгендики. Алинур кел, илгертен келген. Жалдан келгендер миң сом. Сорунуң алдагы инем. Ассаламу алейкум, палбандар, кандайсыздар? Ака, улагыңыз жакшы өттү, ака. Өтө Кыргызстан алыс. Келген коноктор да ыраазы болуп кетти. Улагы жеңил экен, тек кол менен, тек жок эле кол менен алайлы. Амин. Кайсы атты алдың? Рахмат акам. Кайсы атты алдың? Өзүң жана көк атың. Мына Куманыкы. Кума менен Таланттын спортивкасы окшош экен да, алыстан экөөнү окшотуп берипти. Демеге жолук иним, сорунчуга. Кандайсың, жакшысың? Кайрадан көтөрүлүп келе атат сорунчулар. Сорун айтылганбы? Турат, турат да келе атат. Кума кетпей тур, Кума. Куманы күтүп алайлы. Кел, Кума. Ассаламу алейкум. Сен де чемпион болсун, Кума палбан, азаматсың. Күтүп атат сорунчулар, эмне дейсиңер, кана? Ким? Сорунчулар болду эсеп, кана? Ким сорунчу? Жок дедик го. Айтып өттү. Тек кылбайлы депчи. Бирок жигитче эле теги жок чыгып көрөлү. Чыгабы, чыкпайбы, кандай болот? Тек жигитче тестик го. Тек менен алдыңбы, кандай? Эркекче эле. Тек менен алып. О, эркекче эле. Кайра баягынтип бере келип алып, анан бул жакшы эмес. Эркекче эле туруп. Ооба, текпи? Тек болбосо ошол жактан нары ашырышып баштаган жок. Ошону сен болбосо кол менен таза кылып алганга аракет кылгыла. Досубуз атайын ушу элден бата алайын, оюн кылып берейин элге деп ниет кылган экен. Таза чаап берели. Аракет кылалы. Анан берип, бербей андай кылбай, болбосо алып келгенде бере берет болот. Эмне болот? Дагы бир жолу айтып коеюн. Жок да. А болду анда. Тээке жок. Кой ээсиники закон бу жерде. Туура түшүнөлү. Жалдан келсе 1000 сомдой сорум бар. Жалдан ашырганда түшпөй келгенде. Азыркы Азамат кел. Азамат ашырылат. Бул мисалы бизге деле, мага деле зарыл эмес да, жаман көрүнүп тээке салып. Бунун келечеги жок. Улакты токтотуп коет, мамлекет күчтөнүп атат. 2050 000 долларга сатасың. Мал базарга барып 60 000ден алып сатасың. Улак жок болуп калса. Жөн эле ырыстуу кыйбай эле чаба берсеңер. Жок деп коюп. Кой, ат кой, ат кой. Ач берем, ач берем. Тазалгылачы, эки пай тешилген. Топоз жеңил. Байжигит, Элмар. Мынау бек. Аз бирөө башкасы, бирөө башкасы. Аке, бир каалоо тилекти айтайын өкүл атаңа. Ассаламу алейкум, жамаат. Өкүл атам. Аксакалдар берер, бакыт койсоң өзү. Буласынын өмүрү узун болсун. Жок. Мен өзүм берем, жашасын кыл. Балдардан болсун. Тамам. Турат кыр, турат. Пока кийим билбейм да мен. Турат кыр. Тураттыкы жоктолду. Жок, ошону мен өзүм 1000 сом берем, ошону жоктоп коесуң. Адилдешип. Баласынын апаты. Ооба, баласынын апаты. Кыргыздын керегине динге, мекенге кызмат кылган жигиттер. Атай бет отто. Чет салонда кызыктоо, жакшы мемлекет. Бере беремсиң. Урматтуу меймандар, мен неберем сүйлөп силерге улакчыларга бир туура неме айтайын деп атат. Чылымга салбагыла, тээке салбагыла дейт. Мен чоңойгондо тээке салбай, чылымга салбай улак чабам деп атат неберем. Кана бир неберем сөзүн угуп, улакчы ким улакчы болсо ошол сөздү кармагыла, чылымга салба, тээке салба. Жеңил улак булчу. Чылымга салбай, жөн чөп болот. Кийин улакты бөлөй алып, мен улак болот. Алып барып таштап бердиңби жерге? Красавчик. Не дейди? Атада үйүбүздөгү адай палвандардай бул палвандардан болсун, өмүрү узун болсун. Айланып калды, көтөрүлүп калды окшойт. Жигиттер, бекем болгула, аракет кылгыла. Көтөрүлүп келсе, мына айтылган сорунду таза болсо, телешкеге жүктөп аласыңар. Туман, аттан чыккан буу менен туман аралашып эч нерсе көрүнбөй калды. Азыр боз тумандын арасынан чыгып келсе, батырды таанып беребиз. Кайсы ат экенин айтып беребиз. Айландырып, айландырып, КамАЗды көздөй, Мараны көздөй, музыканы өчүрүп тур. Музыканы өчүр, Мараны көздөй айдай беребиз. Сыталакай уулу бар айтат. Жалды окшойт чагым. Аттардын ылдамдыгына караганда жалга чыгып калганбы? Жерден таза алганбы, жалга чыгып калганбы дейт. Жерден таза алганбы, жалдагы чыгып калганбы, бул ак токту Кубат деген палванбы дейт. Бул тазалык. Таза, таза. Мына Азамат бар экен го. Кубат. Мынакей адал торунду ак болсун, кут болсун келиним бир ак басаны бер баласына акылдын. Ассаламу алейкум, палвандар. Аблака, той барай болсун ака. Ушундай жакшы той берип келген баталайын деп жакшы ниетти улап көрөбүз. Азыр ушундай жакшылыктардын үстүндө, тойлордун үстүндө жүрө беребиз да. Ошондо карабасын. Биз жарык болуп, эл улуу болуп жүрө беребиз. Ак токтогун Өртилектин күрөң аты менен ак токтон келген Кубат палван таза алып кетти. Прицепке алып келип салып кетти. Кийинки кезек Нурдөөлөт өзүнүн кашкы аты менен. Сорунчулар эмне болду? Беке сорунчу. Жалдан келди дейт. Ашырдык. Ашырдык. Урматтуу палбандар, тазалай бергиле, сураныч. Таза. Таке, кой берчи, таке. Талант, талант сен. Талант, кой берчи. Талант. Талант, кой бер. Талант дейм. Басып отурбачы. Жалдан келгени 1000 сом менен жоктоду. Мына, майыным, этман ал. Улак берип келдим, баталда. Кыргыздын келечегине жараган, алып коргогон жигиттерден болсун, эр азаматтар. Амин. Бала тулпарды баккан, бала тулпарды чапкан Жакут палбандын баласы, Шумкардын иниси, Кызыл Кыядан Нурдөөлөт өзүнүн кашкы аты менен жалдан келди, жоктолду, ак батаны берди, кетти. Алгыла жигиттер, тазалабыз мынакей. Чоң рахмат баарыңарга. Эрежеге көнүп мыкты деңгээлде таза оюн тартуулап атасыңар. Тагасы торун кут болсун. Келиңиз анда эмесе жээндерге ак батаны бериң. Ассаламу алейкум. Ана, керегине жараган таштардан болсун. Амин. Көтөрүлүп КАМАЗга келсе 2000 сом, 1000 рубль, 1000 сому кыргыз сому. Көтөрүп алып келе бересиңер. Палбандар, сураныч теке салбай жакшы чапкыла. Жана тур эмес тур жээндер. Кайтадан оңдоп эме берип атат. Кана түшүндүрүп. Сүйлөп койбойсуң. Түшүндүрөлүчү, кандай болду? Недай жээндерим, тамашам акыл. Тамашаңдан не кылып берип атасың балаңа? Жакшы ушул кыргыздын жакшы жаштарынан боло берсин. Өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Амин. Бактылуу болсун. Аллаху акбар. Торуну кой болду тагасына. Кара улакта бүгүн той болду. Сафарбек агамдын торуну кой болду дейт. Кечинде эми чайканада кайнайт экенбиз, кара улактыктар. Жакшы тартип менен оюн көрсөтөлү. Биздин каалообуз эле ушу силердин өнүгүү өсүүңөр, мыкты аттарды чыгарганыңар, өзүңөрдүн атаңардын чыкканыңар калса биз сүйүнөбүз. Ошону даңктайбыз, барктайбыз, мактайбыз, кыргыздын жигиттерин деп жүрөбүз. Ошондуктан урматтуу улакчылар, эреже менен, тартип менен чабалы. Атайын мына акыл 2 айдан бери сүйлөшүп жүрөбүз, даярданып топоздун кичинекейин алды. 48 кило чыкты. Анын да 2 пайы тешилди. Силердин суроолоруңар боюнча. Эми силер да жигитче болуп акырынача таза туруп бергиле. Биякта туруп айтыш оңой, аны билебиз. Ашал жерде прессте эңилип өзүң туруш кыйын. Бирок ошентсе да аерде балбандын балбаны, кыйындын кыйыны сыналат. Көк жалдын көк жалы ортого кирет, ортодо турат. Силерге ишенип, бизден оочо өзгөчө мыкты экениңерди далилдеп, өзүңөрдүн күчүңөрдү көрсөтүп кеткиле, балбандар. Бизге окшогондор биякта туруп сүйлөй беребиз. Силер мыктысыңар, ошондуктан топко кирип атасыңар. Ошол топто мыктылыгыңарды көрсөтүп, таза оюн көрсөтүп, таза алып чыгып бергиле. Келаткан боз атта ким келе айтат? Айдар Турбаев, Актоо. Айдар, аякта аппарат бар, алдына кел. Тек, тек болду. Сорунчудан чечим келди, тек. Касым атты тартты, Айдарды миндирип алдым. Кубатты жамаатыбы? Ава бер. Жок. Мына микрофон де. Менен келди. Өздөрү айтып атат, мен эмес. Өзү мойнун алганан бул бир эркектин иши, Айдар. Эркек экенсиң. Айда улакчап, таза айда. Бөлөдө кетти улак. Качыр. Аттан үзүлсө ат жеткирбейт бул. Эптеп чык топтон. Айдар казактан беркек, эркекче тээк менен алып бер, мойнун алды. Кээ бир жерде антиш кыйын болуп калат. Жигит экенсиң, иним. Эмкисин таза алып кел. Торунду алып батаны берип кетесиң, иним. Азаматсың, Айдар Актоовский. Дагы эле сөзүбүздү улайлы, палбандарды баалаганыбызды дагы айтып өтөлү. Ал жерде эңилип тээк менен торпок алыш эмес, жанагы уйдур ат салышта, прессте жөн туруштун өзү кыйын. Мыктылар, силер мыктысыңар, аракет кылгыла таза чапканы. Кыргызымдын жигиттери, Ала Тоонун илбирстери деп бекеринен айтылбаган сөздөр бар. Ата бабабыздан калган силерди мыкты делген сөздөрдөн бир экөөнү мен дагы айтып өтөйүн. Аскердикке тарбиялаган өнөр, аскердик мектеп. Ылдый кетип калды, укпаса да телефондон улакчылар угуп алар. Таза чапкан үндөйбүз, палбандарды күтөбүз. Аты менен Тилекке мингизесин. Тилек барбы? Тилек барбы? Жалдан дейт. Телешке кала бер, жалдан экен, жок болосуң. Чора. Каланканы тоспогула, туугандар. Дашка, төсөй. Сарыулак жамааты. Сарыулак жамааты. Коноктор бар экен, ашыр тамдап атат. Чоеке. Коесинин ниеттери бар экен, илгертен ушундай конокторума бирден ашыртып берем деп. Бул дагы булдай улак бергенге да жеткен бар, жетпеген бар. Ар бириңер жеткизе алайын. Кел бөлө. Бөлө келдиби? Ассаламу алейкум, туугандар. Жок, коюңуз куттуу болсун. Асхаттын өмүрү узун болсун. Палбан жигиттерден болсун, а? Ата энесин эки сыйлаган балдардан болот. Кимде келе айтат? Аллады. Муту менен аркы ким? Сарыбулакпы? Бексултан кара. Тыталакайбы жерге түштүбү Бексултан? Сарыбулак Нурсултан. Айлампасы Нурсултандын. Жалдан келдиби Нурсултан? Чой-чойдон алдыңбы? Эркек экен. Кел ука. Ак батаны өр баласына. Акыл улаң тынч өтүп кетсин, ниет берсең, тилегиң Алла берсин, ушу балдарың, ушу эл керегине жараган болсун. Кайсы атта келдиң? Өзүнүн тор аты, универсал аты менен. Жайын кышын бирдей жүгүргөн, экономичный 2 кило жем менен ар кандай улакка жараган аты менен мына азыр жоктон моюн алып кетти. Сары улак балбаны көтөрүлдү, ар жактан чыгып келе жатат. Тыталакайдан зулум качтыбы? Мусу качып кеттиби? Мусу касым айландырып жетелеп келе жатат. Аллада секин секин секин. Чукул буруп койдуң атты. Сала бер, сорунчулар чечет, жалдан болсо жоктомой. Жерден болсо айтылган сорун. Бексултан келип кой, айтып кой, Бексултан эмне болду? Чык, чык, чык. Мусу токту. Жалбы жер? Жал экен, а? Жал экен. Жоктолосун. Бажа. Беку. Бажасы. Бул дагы барпынын күйөө баласы. Чыга берлер. Жакшы бер, чыга. Ооба, туугандар. Кыйынчылык менен алып, сыгырат жүрүп алып, жоктоп калдым. Башты жер эле болдум. Мынакей, сорунчудан чечим келди, кел, Мусу иним. Ал сорунчунун аз көбү жок иним. Эң немеси намыска жарап турасың. Аракет кылып, бер, бер. Аплака ушу. Тоюбуз жаман өткөзсөк, а? Уларыбыз жакшылап атат. Жеңиз, пай тешип койдуңуз. Ушу балаңыздан өмүрүңүз болсо, ака. Не тилесеңиз, тилегиңизге жетин. Оомин Аллах. Мусу, бүгүнкү азыркыга чейинки эсептей келсек 3-чү жолу КАМАЗга алып келип жүктөп атат өзүнүн 45 аты менен. Жеми бул? Жеми. Улуңузга ата эне кылып атсыз, улаңыз бизге дагы ушундай улактарды насип кылсын. Ассаламу алейкум, эл журт. Акыл досум, ушу уулуңа улак берип атасың досум. Сенден Алла ыраазы болсун биринчиден. Ушу уулуңдун өмүрүн берсин, а досум, а? Ушу биз дагы улак чаппасам чапкан деп болуп жүрө берейик, а досум, а? Өмүрүн берсин ушу аяш уулумун. Амин Аллах койсун. Улагың жакшы өссүн досум. Ал үчү сөздөр болду. Мына аяштасы чын жүрөктөн, чын жүрөктөн батасын берди, бирокчу. Өтө таза, оригинал бата болду бүгүн. Жалгыз да бир кашка ат көрүндү го. Кызыл тебетейде. Жакындаса байкайбыз. Кымбат окшойт чамасы, карамарт. Кой бер аттын башын кой бер палваны. Же талантпы, же кымбатпы? Кымбат экен. Күлүктүн оозун кой берди. Палбандар ага жол берди дейт. Бул жанакы Чыңгыздын аты эмес бекен? Ашырып коюңга сразу. Таштап бер. Абасына, акесине таштап беребиз. Салдыңыз. Асталбай тур, Келдибек, асталбай тур. Келдибек, асталбай. Кымбаттар таза таштатып койду бирок. Эми эркиңизче чабып алың. Кой бер! Бексултан. Башка көтөрдү баары чөжөдөн чыгып келип атат. Эрежеси ошондой өзү. Жеткиргендики да өзү торпок улактын эрежеси. Таза болсо эсеп экен мына. Таза эле көтөрүлсө. Таза аракет кыласың. Жакшылап кыласың. Ак-тоо Караптын кашкаты менен азыркы сорунду Карамарттан келген Кымбат палбан алды. Араптын өткөнкү Марселдин улагында Арап Манас чапкан атпы? 9га 7ге ушул ат менен көтөргөн. Көтөрүп анан экинчи пас берилип берки ат чыкты деп атышты эле. Кече мына Ак-Тоокту Карапты дагы атып өтпөсөк болбойт. Алайдагы жүзтай улакта 7 жол эле мары болуптур. Ошонун экөөнү Жалал-Абадтын аты кылыптыр. Бирини Прайд, экинчисини Араптын Карагер аты. Мына ушундай аттарды баккан, мына ушундай аттарды чапкан Ак-Тооктун жигитине дагы рахмат айталы. Булабыл кылтыраган кылчайнаштан алып чыгып телешкеге салган Карамарттын кырааныны дагы. Бакыт эке, микрофонго келип коюңуз. Орунду алың. Таштадыңызбы, алдырып бердиңизби? Алдырбадым, таштадым. Акыл, рахмат. Келип токтоп дем алып атасың. Балаңдын өмүрү узун болсун. Ушу улак. Болду. Көтөрүлдүбү? Жок. Мынакей сөздү уланта берели. Эми сүйлөгөнү келген сүйлөйбүз демекчи. Буяктан аяктан алаксытып калып атат, сөз ордуна токтоп калып атат. Азыр эле айтып өттүм. Жалал-Абадтын намысына жараган кече ошо Алайда эки ат болуптур. Бири Прайд, бири ушул өрөөндүн аты Ак-Тоокту Караптын Карагери. Ушул эле өрөөндүн жигити бар экен. Эки тайга. Ассаламу алейкум жамаат. Адил ака, неберелериңиз тез Аллахым ден соолук берсин. Ыймандуу, инсаптуу, намазкөй балдардан болуп чоңое берсин, а? Жалпыбыз ушундай улактар көп боло берсин. Амин. Көчүрүп турабыз мына азыркы торун көтөрүлүп, жалга чыгып, ат чуркап келет жыгылган экен илгерки эреже боюнча мына сорунчулардын чечими менен эсеп болду. Экинчи сорунун Мукубат. Дагы ак батаны берейин. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, палбандар. Баарыңыздарга палбандарга ийгилик, атсаңыз жеңил болсун. Бирок кысасыздары аманаттан ойноп билип, жүздөсүн аштан кетип башташпыз да. Ака, силерге да рахмат, ушу булак өтө сонун, өтө кызык болду. Дайыма жакшылыктар болсун, тойлор болсун, аттардын түрү да. Ат ошол өтүлө экен барат. Экинчи жолу алып чыгышы, экинчи жолу салып чыгышы. Кайрадан эле Ак-Тооктогу Нуртилектин тораты менен Ак-Тооктон келген Кубат экинчи орунду алып кетти. Көтөрүлүп чыгып калды. Мына ушу тушта Жыланбаш Касым азыр эле агасы таштап орунун алып кетти эле, артынан эле иниси мына туура таза болдубу? Таза деди мынакей. Азаматсың. Султан жашасын кашат. Султан жашасын. Улук жакшылап турсаңызга жандар. Султан жашасын, торпокту жерге ташасын, туруп эле. Кана Касым. Касым таза алгандарды издеп жүрүп беребиз. Касым келиним. Ак-Тууктан Касым палбан, сойрдуңду алып кет келип. Азамат сенин. Мынакей эл баалады артыңан келип, таза деп. 1000 сом, 1000 неме? Акча. Ассаламу алейкум, балбандар. Улак таза өтүп атат. Акыл ака, уулуңузга Аллах берип атса ака. Ушу уулуңуздун өмүрү берсин ака. Келечеги кең болсун. Ушу кыргыздын керегине жараган инсандарга болсун ака. Палбан болуп кетсин балаңыз. Кайрым ака, сизге да рахмат ака. Рахмат. Шатырактан келген Акжолдун аты менен азыркы сорунду Ак-Тооктон келген Касым палбан алып кетти. Кайрадан дагы чыкты. Бакыт Тургоян менен Кызыл Кыя. Бакыт палбан. Тамырдан суу тургандай эле чыгып келе жаткан Тургоян. Өңгөрү жаныбарым мени тамырдан кыл тургандай эле алып чыкты. Ошончо карышкырдын арасында дегендей эле болуп келди го. Ким ачат? Бексултандын өзүнү ачты. Сорунчу. Жерге таштап берет, алып келип ала бересиңер. Сорундар акчалай акырында төрт кой бар деди мына. Той ээсинен да тактап турат эмес, баары сайлап үчүн сайлап таза эле деп атат. Бизге эми берилген маалыматтар Бакыт ака палбаны. Бакыт ака палбан келип. Бакыт ака палбан келип коюңуз, ак батаны берип коюңуз. Чөнтөккө, ал чөнтөккө. Анакей, палбандын батасын алып атат. Омина, омина. Тойлор тойго болсун. Тойлор тойго болсун, омин. Ушу келечекте ушу балдарың кыргыздын керегине жараган алым кары палбан балдарың болсун, э? Омин, элибиз тынч болсун, жамандык болбосун. Дүйнө жүзүндө тынчтык болсун, омин. Тургоянбы? Өзүнүн атактуу Тургоян аты менен Бакыт палбан азыркы сорунду алып кетти. Баталарың кабыл болсун. Баласы силердей палбан болсун. Ак калпактуу кыргыз элимен купулана толсун. Ылайым эле жергебизде тынчтык болсун. Куча, Каракөл Куча кел минерге. Сага ашат окшойт азыр. Акыл. Укам, ойлогон ой максатыңа жет, Кудай өмүрүң берсин, тапканың берекелүү болсун. Балаң өмүрү муздун болсун. Адыл ака, небере чеберелер той көрүп жүрө бериң ака. Рахмат, ушунча элден бата алып атасыз. Баталар тийип, балаңыз небереңиздин өмүрү узун болсун. Көп бала чакалы болсун, акыл, укам, өнүгөт. Омин. Аллаху акбар. Көтөрүлдү, улак сүрүлдү. Көтөрүлдү, улак сүрүлдү. Кимде келе жатат? Мына аралыкта Шумкар Ала-Тоо. Кучага. Кучага ачсаң да болот. Кучага дагы эсебе. Кучага дагы эсебе. Иса, Исака, жок, масалбай. Самыдын ака туртурлачы. Куча, оңдон саң, улак чагып жүрөсүң, эй. Азыр мына таза келди деп эл дагы артынан айтып келди. Мынакей сорунчу дагы эсептеди. Сорунду алабыз дагы ак батаны жакшылап берели. Кани бер. Ассаламу алейкум. Бак, жакшы өттү. Шакам, ниет тилек кылып берсе. Адам ушу ойлогон ой максаттары ишке ашсын. Дагы ушу тойлордун үстүндө жүрөсүң. Азыркы сорунга алып келип таштап алган аты Шумкардын жаңы аты Тулпар урукпу? Доллар аты. Эки жактан көп ар ким сүйлөй берип сөздү токтотуп адашып ар нерсени болуп атабыз. Тартип менен кылайлычы. Артынан жана Отурдулак берет аткен небересине, небересинин узун болсун, чоң ата, атасынан тапкан улакчы болсун, жакшы балдардан болсун. Тойлор улактар. Достор. Салың айста. Достор, тамашалашып калды мынакей. Айста алат да баары. Мына жоктол дейм. Сатылакайдан алып нар жакка апарып таштаган экен. Кел, укам, торунуң кут болсун. Мындай улакта жалга ашыш өзү кыйын, торун алыс эмес. Ассаламу алейкум. Жамаат. Улак берип аткан акабыз. Тилесе максатына жетсин. Каракөлдүн палбаны кара аты менен, Каракөлдүн кара аты менен мына жоктомойун айлампасын алып, ак батасын берип кетти. Көтөрүлдү. Замбиректин огундай эле бузуп чыкты го, кайсы ат бул? Замбирек негеш? Кайсы түштү? Чыкты, үзүлдү. Башка аткен кызыл формада. Чын эмеспи? Дал өзү экен чыны. Карамарт чыны. Камазга жетпейт. Караны окшойт, бул карттаран менен окшойт жамааты. Болду, атталбай турла, болду. Тележканын түбүнө кирип кетти, болду. Түшөт, болду, балдар түштү, кач, бурака түштү. Самин ака, Самин ака келин, атталың, келин. Ошол жерден эле көтөрүп берет. Келди ака, кач туруп. Салды жампы, болду, токтот, токтот, келди ака, токтот, токтотты. Оңдонду. Чыны палвандыкы таза экен, кел. Мына сорунчулар артынан келип таза деп көп бар сорун айста. Чечимин айтып кетти. Карттаранбы? Сорунду ал энди. Ак батаны бер. Марс бар, Марс деген бар. Той баласына. Дайыма ушундай элдин керегине жараган кыргыздын менин деген жигиттери болсун. Ушинтип палвандай ысыктабай жакшы улак чаап кетейин, Амин. Амин. Мынакей азыркы сорунду алган Карттаран менен Карамарттан келген чыны палван. Жанакы тарыхый тулпарды чапкан Карамарттагы Мырза палвандын небереси. Бунун каймана аты бүгүндөн баштап Мырза чал десек кандай болот? Тайтасынын бир чалымы бар дейт да ушуда. Таятасынын атын жаңыртып алып жүрсүн. Таятасы дагы кыргыз элинин мыкты чыккан улуу муундун эң күчтүү палвандарынын бири болгон экендигин мына азыркы күнгө чейин улакчылардан угуп келе атабыз. Сорундалың жерге таштап бердиңизби, Самидин ака? Жакшы кылдыңыз. Ассаламу алейкум, жамаат. Акыл ушу уулдарыңа табыл, улак берип атсың. Уулдарың акылдуу, эстүү жигит болсун. Ошо Кыргызстанга кызмат кылган жамаат баарыбыз тынч бололу. Улактын чатып кетсин. Сорундал куча. Сорун кут болсун. Алып барып таштап берди. Кел эми Аяш уулуңа ак батаны бер. Уулдарым жакшы, элге кызмат кылган жакшы инсандар. Ушул жакшы өтүп кетсин. Туугандар, сорун көтөрүлдү. Ушул келсе $100, үстүнө 1000 рубль. Үстүнө 1000 сом. Көтөрүлүп чыгышы $100. Үстүнө 1000 сом. 1000 рубль. Жылды сүрүлдү. Ушул улак таза көтөрүлүп келсе $100. Анын үстүнө 1000 сом кыргыз сому. Анын үстүнө 1000 рубль. Таза болсо $100. Үстүнө 1000 сом. Анын үстүнө 1000 рубль. Таза келсе. Таза келсе ушул улактын көтөрүлүшү $100. Үстүнө 1000 рубль. Анын үстүнө 1000 сом кыргыз сому. Номер 1де кетти. Бери айда бери. Жолдошпу? Жолдош 2 беле? Жолдош 2 болсо керек эле. Жаштыктын балдары Мукаш эмеспи бул кашка терек? Мукаш. Ширван калат. Текте дейт, эсе эмес деп атат. Мукаш да келе атат. Өз айтсын, мына ушунча бул дагы жигит ат үстүндө жүрөт. Кыргыздын мен деген жигиттеринин бири бул дагы. Азыр өзү айтат, тазабы, таза эмеспи. Кетти, ачты. Марс качып атат, тур, тур, ат салбай турчу, неме? Марска берчи, эреже менен. Марска, марска. Ол кандай, жакшымы, ден соолугуң жакшыбы? Мукаш өзү айтсын. Мукаш таза алдыңбы? Эркекчи. Өзүң айтчы. Мына микрофондон эртең көргөн. Мукаш. Жигитче айтайын, биз эмне кылабыз? Өзүң айт, эмне болду? Кийин тек салды. Айтың, айтың, Мукаш. Жигитче, эмне болду? Тек менен алды. Катарып келатканда мен салдым текемди, чыкпай калганда. Теке салдым. Бул жерде негизи калыста чечкиле. Биз аяктан көргөнү көрүп койдук. Кетпей тур, Мукаш. Салдың, Марат агай, Актоо. Саду жамааты. Мукаш кетпей тур, Мукаш. Кубант ага келиң. Кубант ага. Кубант ага келиң, ашырабыз. Кубант ага, Карабулак кабыл. Карабулак Кубан аке келиң. Секин, абайлап атталды, абайлап. Кимге алчы? Жерге жакыныраак таштап бербейсиз, Кубан аке, эгер болсо, талешкага жакын. Телешканын алдына. Төрөгелди уулу Мукаш. Төрөгелди уулу Мукаш келип кой. Ырысбек ака. Азыркы $100, үстүнө 1000 рубль, анын үстүнө 1000 кыргыз сому. Мукаш келин. Судьялардын чечими менен эсеп болду. Кашка Жаңарык Алымбай аканын аты? Кашка терек. Кашка терек Алымбай аканын аты менен $100, үстүнө 1000 сом, анын үстүнө 1000 рубльга Кашка теректик Мукаш балбан таштап кетти. Жаштыктын капитан командасы ушул айылдын кулуну Төрөгелди уулу Марат акайдыкын чечип атышат торунчулар. Тилектен укасынан алды бул. Башын баштан келди, бар сүйлөп кой. Жакшы Омин. Жадиби? Жади менен барсак ток. Марат агайдыкы эмне болду? Агай Ильястын атындабы? Ильястын аты эмеспи? Марат агай Арапбайдын аты экен, байрак менен. Жакшы улак болду. Ата бабасына. Жакшы отасың. Жигит Омин агай, омин. Айтканыңыз кабыл болсун, сиздей спортсмен балдардан болсун. Кубан аке келиңиз, сорун кут болсун. Таштап бердиңизби? Жерге таштап бердиңизби, Кубан аке? Жерге таштап бердиңизби? Сорун кут болсун. Кел. Сорунда. Сорунда, сорунда. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Акыл жээн баласына улак берип аткан бүгүн ак ниет менен. Бул маараканын сонун өтүп атат, кудай кааласа. Мындан ягына балбандар кызыктабай жакшы жетсин, жакшы улак болот. Атты мен Кызкөлгө бир кой ыйгарылыптыр. Кызкөлдүн улагы өмөш тагашат экен, кел ат мен. Азыр жалдан таштадым деп атасың? Жалданбы? Жерге түшүрдүңбү? Жалдан жүргөн таштаптыр. Азыр мына сорунчулар чечсе айтабыз. Же жок дейт, же башка кылса керек. Айтып кой, эсин айтып кой. Сорунчу эмне кыласың биякта? Мына сүтү жок, толду, жолду болду, кел сүтү. Колуң торпокко тийди. Сорунду алдым, сен дагы ак батаны бер. Сүтүң. Сүтү. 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 Кече сүйлөп кой. Ассаламу алейкум, туугандар. Акыл жакшылык болду, акыл. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Балдарың ушу ата энең менен, бир тууганың менен жакшы, тынч аман убакыт өткөрүп жүрө бер. Торпок көтөрүлдү. Жогору көздөй бир боз атта Бакыт Тургайында кетти. Көтөрүлүп келиши $100, үстүнө 1000 сом кыргыз сому, анын үстүнө 1000 рубль. Шала куйругунан көрүп калдым, Бакыттын Сургоюну кеткендей болду. Жалында улагы менен айландырып алып келе жатат окшойт чамасы. Кайсы тушта? Мына бул тушта келе жатат. Сизди издеп таппайм. Дал өзү Бакыт Тургоюн аты менен келиши $100, үстүнө 1000 сом, анын үстүнө 1000 рубль. Жүктөйбүз КАМАЗга. Өмөш Кызкөлдүн атынан Өмөшкө ашат экен. Кызкөлгө бир кой сорун ыйгарылыптыр. Кызкөлдүн атынан Өмөшкө улак ашат. Ушул Өмөш. Азыр сага койчу. Кийинкиде кайчы. Но азыр мына Өмөш. Азыр мына кем? Эй, элдин алдына тележкага таштачы, Өмөш жакын. Өмөш. Айтып айттым да. Клиент барбы? Таза кол менен болдубу? $100, үстүнө 1000 сом, анын үстүнө 1000 рубль. Соорундал палбан ак батаны берип баласына дагы бир ирет. Сурасың бер, ардан сурасаң. Ашытпайсыңарбы Амирге? Немнени? Амирге. Нене сом? Ичинде ичинде. Кана 10.000. 10.000. Şimdi olmasın. İnsanlar kabul olsun. Келесекте улдарын, балдарын, кыздарын элдин керегине жараган таштарым болсун, 10.000. Ушу алдыңкы айткан тилекте баары түз дейсиң. 10.000 эл үстү болсун, Аллах. Тургоюнбу? Өзүнүн атактуу Тургоюн аты менен дагы экинчи жолу Бакыт балбан $100, үстүнө 1000 сом, анын үстүнө 1000 рубль алып кетти. Ушул улак көтөрүлүп КАМАЗга таза жүктөлсө, бир кой аласыңар. Сооруну бир кой. Келиши бир кой. Кой постерде турат, семиз кой. Көтөрүлүп келиши кой. Палбандар, аракет кылгыла. Улак түрүлүп калды. Ынтылып калды го бирок, ынтылып калды. Ынтылып калды орто ченден. Кубат, ак тоок Кубат, келип кое аласың. Таза болсо, КАМАЗга берип бир кое аласың. Кубаттын үчүнчү, бүгүнкү үчүнчү сооруну. Сорунчулар чечет. Таза болсо, кой айтылган. Калганын сорунчулар чечет. Казыбек аке сагасын ачып кетти мына. Ачты Казыбек сагага. Элге жакын таштаңчы, Казыбек аке. Таза болсо, бир кой. Сорунчулар, Бексултан. Таза экен. Көтөрүлгөн улакты татыла кайдан алды дейт. Сорунун бир кой экен. Ассаламу алейкум, мына палбандар. Ушу улак өтө сонун, өтө ширин улак болуп атат. Аклакабыздын пейилине жараша эле. Жүрөгү таза, ак көңүл киши ушундай сонун улак болуп атат. Палбандар дагы ушу атчалы жеңил болуп, бөдө кыздар сырткары ата эне бир туугандары менен дайым ушундай койлор үстүндө улактар болуп, анан ушу сыйдын үстүндө болсун, а. Ачынын ак боз аты менен азыркы койду автобустук балбан алып кетти. Ат сеникиби? Азаматтын. Намыс көк бүгүн намыска жарады. Намыс көк бүгүн намыска жарап ойлоктан кетти. Кымбатта чыкты. Жанакы Кызкөлдүн аты эми бул. Кубат балбан бир койду алып кетти. Сорунчулардын чечими менен. Кымбат. Азыркы Кызкөлдүн аты. Сорунун бар экен. Неме кылыш кыйын болсо, тез сүйлөшчү. Аяктан бияктан туруп тарт болуп. Шашма, шашма. Кымбаттык эсеп. Эсеппи? Кымбаттык эсеп экен. Эмне сорун айтылган? 6000 сомго кымбат болбоду. Кыз көлдүн атыбы? Кийинки сорунду айтып койгула, таза айтып койгула. Айбек экен. Айбек, сурго жакшы атат ака. Тез карагыла ака, жакшы болуп атат, а. Баласына батыр. Баласына батыр. Ака, балаңыз жакшы палвандардан болсун. Кол менен чапкан, жерге түшүрүлгөн таза палвандардан болсун ака. Кыргыздын элине баягы намысына жараган. Кыргызстандын элине жараган жакшы. Азыр сорун айтып койгула, заранее айтып койгула, болду. Бир эле айтып Кымбат болбон 6000 сомду мынакей Кыз көлдүн жаңы чабар жаңы аты менен таштап кетти. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Акыл, бүгүнкү тоюң кут болсун, өмүрүң өмүр узун болсун. Тилеген максаттарыңа жет, не тилек менен той берип аткан болсоң, Алла Таала ошо тилектериң кабыл кылсын. Тынчтык келе айтат, тынчтык. Тынчтык, аманчылык болсун. Уча жетелеп келип калды. Яка кел. О, Нурсултанга бер. Өмөш кана, Өмөш. Кыз көлдүн аталган сорунун алган Өмөш палван. Келиним, Аскат иниңе бир батаңды берчи. Ассаламу алейкум, деген жамаат. Эмне дейбиз? Аскат экөөбүз жакшы улакчылардан болсо, ыймандуу, эстүү, жакшы жигиттерден болсо, элдин керегине жараган, кыргыз элине кызмат кылган, ата энесин сыйлаган, ушу менин соседим Акыл ака мактанган, сыйлыктанган балдардан болсо. Омин. Кыз көлгө ыйгарылган кой кетти мына Өмөшкө. Хади да келип калдыбы кайрадан? Тынчтык кел. Азыркы сорунду тынчтык палвандыкы кой болду. Бер ошо бер эсеп. Улак берген бала. Алып кетчи. Бар, алып кетчи. Атайым ойноп көрөсүң, эч жаман көрөсүң. Аллах. Кайсат тынчтык. Өзүм сүлүк кара жаман. Өзүнүн сүлүк карасы менен бир койго. Депутат сүлүк карасы менен бир койго мына Кызыл Кыядан келген тынчтык палван жетти. Арча тору менен Абай ишти кылдабай. Хади. Азыр торунчулар чечет, сеники кандай болду? Мына Эламан Бексултан дагы келди. Султан, таштап бердиңби? Же алып кеттиби? Ассаламу алейкум, жамаат. Акыл досубуз бүгүн аяш уулга той берип, жүрөгүнөн ниет кылып, чөнтөгүнөн акча чыгарып, биздин палвандар чакырып жакшы тоюн өткөрүп атат. Алла Таала ушу балдарын кары карыя кылсын, кыздарын сали салиха болсун. Омин. Сизге дагы Карим ака чоң рахмат. Омин. Я Нурсултан, эмне таштадың? Мен сорун алдым. Мен не сорун алдым? Алдыңбы? Адил ака. Мике кап көйсүңөр менен кой болду. Акыл. Болду, алып келгиле. Адил ака. Досум, сен кар, сыйрагынан эле кармап кел сенин. Башын таштап берет экен. Жоктолду мына, жалдан келген экен келиним. Бул жерде ак бата алайын деп атат. Барыңардан бата алып берейин мен баласына. Ассаламу алейкум. Мына Акыл ака жакшы ниет кылып. Кудагына жеңил бир той тур, жалаң ушу куруш жаңгалы жок, жаман өтүп кетсин ушул улагы. Ушу экөөбүздүн балдары өзүнө окшогон палван жигит болсун. Омин. Мына экөө бир аттын балдары экен. Миким жерге айдам, Бурулдар. Тай бурулдар экөө жаман окшош экен, бирок, а? Чоо, эркек. Атасы да бурулат беле. Мына бул жакта элдин эрке баласы, эркин палваны. Качкыла, жолдашкыла. Качкыла, жолдашкыла, Нурдундун атыбы? Бул эки кара ат чабып адаштырып калсам да, бири Сейит акамдын аканы, бири Нурдундун аты. Сонучunu кылат. Кимге берсин? Кимге акыл? Микиге. Телешкага жүктөө. Микиге берилет. Телешкага жүктөө берилет. Телешкага жүктөө Микиге берилет. Телешкага жүктөө таш. Тарт, Акжол тарт. Тарт Акжол. Телешкага жүктөө берилет, телешкага. Мики, мына акылдын бир тууганы, кел Мики. Сүдө Мики. Алдыга сүдө Мики. Не, өзүнчө бир улак болду телешкан. Болду, бере берсең, ал Жолдош, тартып кой, жолдош. Чора, ичпе чора. Чора кой бер. Нурсултан палван абайла. Аты да өзү да алып койдулар. Чоң экен. Чыгып кетесиздер. Эркин палвандын торду кой. Эркин ака, келиңиз. Баласына ак батаны бериңиз. Аксакалдар күч алдыңар бүгүн. Ассалому алейкум. Бүгүнкү күн акылды жайга рахмат. Келдим бу. Батылайын деп ушу. Батыла кабыл болсун, а? Амин. Сана кызмат көрүп, келдим. Тынч аман ойноп кетсин. Ат Нурдундүкү, Сейиттики. Нурдундун караты менен бир койго Караматтан келген Эркин палван таштап алды. Аксакалдар күч алды бүгүн. Айтып коюш керек эле ушундай дагы. Сорун айтылды билбейм, бирок улак көтөрүлдү, жети салакайбы. Ак-Тоок жамааты го бул. Кимде? Арап ашыры берди. Арап карагери менен турбайбы? Ашыры берди. Ашыры берди. Айлантып чабып жүрүшөт. О, лабода. Бекет экен, бу Ак-Тоок жамаатына бирден кеттими? Кетти. Мына Нуртилектин аты дагы жаман күлүк аты мынау сара. Нуртилек өрө. Түртпөй тургуланы. Нуртилек ачты. Аз осындай турчу. Эркин ака алып кетти. Жалгыздап эле чыкты брат. Кымбат келе айтат кайра. Жүктөп 5000 рубль аласың. КамАЗга жүктөп 5000 рубль. Акыркы сорун. Акырын токтотуп аткан мына Кымбат балбан. Өзүнүн аты окшойт жаман. Акыркы сорун жүктөп 5000 рубль аласың. 22-синде мына Кадууда чоң улак бар. Эки төө, эки токулуат, эки тай, эки алтын кур. Автоунаа, акчалай, доллар. Болдубу? Болду. Мына урматтуу палвандар. Жакыныраак болуп дуа коюңуздар эми. Акыркысын токтоткон Кымбат балбан. Сорунуң 5000 рубль. Разы болуңlar ме? Улак акырында эмде жакшы болду экен, таза. Таза кылган аракет кылган жакшы болду. Алла ыраазы болсун, а? Жакшы акамга жакшы бердиңер. Сенин оюңа, рахмат. Үй бүлөңөргө кут келсин, жакшы балбандар чыга берсин, ака, рахмат. Амин. Атым өзүнүкү доллар. Мына бүгүнкү улактын акырын таштап алган Кымбат балбан өзүнүн доллар деген аты менен Марселдин улагында Жаңыбай ака сайган 1000 долларга таштаган ат. Ошол жерде доллар деп аталды эле. Бүгүн дагы акырын таштады. Балдар, келгиле, мына улак түгөнүптүр. Бүттөр мына жээндердин улагы. Жакшы батаңарды бергиле, аксакалдар келгиле, дуаңарды берип койгула. Жээним, ушу балаң бактылуу болсун, өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Жакшы жерден үйлөнсүн, ооматтуу болсун, тынччылык болсун, өмүрлөр узун болсун. Аллах! Рахмат сага! Бакыт ай, бакыт! Бакыт ай, бакытка! Сатамай! Мына бакытта батасын берсин, караматтагы мынау. Келген келгендер. Адамдарды. Ушу адамдарды рахмат айткыла, эй. Ушулар пешенетери менен жашап, илгертен жакшынакай жүрүп, жакшынакай ата, жакшынакай ини бала болуп жүрүшөт. Ушулар ушу үмүт кылып, ушунча жаш катаңарды бергиле, өнүгүп өтсүн, эл журтубуз тынч болсун, парламентибиз тынч болсун, баары тынч болсун. Бакытты, кызыл бакыт кел, шорбал кетербей, көтөрүп кетсин элге жакшы. Омин, а, ушу балдарың келечекте кыргыздын керегине жараган жаштардан болсун, элибиз тынч болсун, элибизде жакшы тойлор болсун. Жакшылыктардын үстүндө ойноп жүрөлү, а. Калгандар аман эсен үйлөрүңөргө жетип алгыла. Келген адамдарга зор кылат. Мустафа бабасың. Мустафа баба мына. Рахмат, балаң өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ушу келген меймандар баары эс аман үйлөрүнө жетип алсын, ушу тынччылык болсун, дайыма ушу тойлор болсун, ушу балаң келсе кең болуп, ден соолугу чың болсун, дайыма ушу элдин, кыргыздын жарагына жараган балдардан болсун. Е, Мустафа. Адил, той тойго болсун. Жакшы тамаша алып бердиң, ушу жакшы ниет менен келсең, мына ушу балдарыңа ушу сен ойлогондой жакшы балдардан болсун, жакшы элдин керегине жараган жакшы балдардан болсун. Мына улактан жакшы бердиң, эл да ыраазы болду, көргөндөр да ыраазы болду. Той той болсун, дайым жакшылыктар болсун. Аллах. Рахмат ака, рахмат. Ой, жамаат, тынч болла, эсен болла. Мен ниет кылгам, неберем туулгандачы, мен улума урматтуу улак берди айткан. Үч кыздан кийин уулду болгон. Ошо улума улак берди ниет кылгам. Неберем улак бергенде ниет кылгам да. Ушу улакты берип атам ушу. Берип бүттү. Ушу ар панда ушу немеге жетсин. Менче улум урматтуу, кызым кымбаттуу. Бай болла, бай болла. Канча уласам ошон ыраазы болла, ыраазы болуп кетти. Дагы сонун. Болуптур, урматтуу эл журтум. Мына бүгүн жакшы оюн болду деп эсептейм, мисалы. Эч уруш жаңжал болбой, таза чаап, таза мээнет кылып алдыңар. Ыраазы болгула келген адамдарга. Жакшы кетип барыңыздар. Баардыгыбыз тынч бололу, эл журтубуз. Ассалому палбандар. Бүгүн мына Кудай кааласа жакшы өттү. Силер бизден кетсе кемчиликтер болсо кечиресиңер. Капа болбой, жакшы үйүңөргө тынч аман жетип алыңар. Рахмат. Келгениңерге. Телефон номерди жаңгак сала тургандар. Телефон номерди айт. Мына досума сүйлөп койсун. Борбордон келген. Жамаат, мына бүгүн бир жакшы ниет кылып досубуз улак берди. Келип жакшы оюн көрсөтүп бердиңиздер. Жалпыңыздардан Алла ыраазы болсун. Досум, кандай тилек максат койгон болсоң, Алла таалам кабыл кылсын. Уулуң элдин керегине, журттун керегине жараган мыкты кыргыздын кыран жигиттеринен болсун. Аллаху акбар. Болсун, келечегиң кең берсин. Тойлордун үстү ушу аш тойлорду жакшы өткөзүп жүрө бергем. Рахмат, келген адамың ыраазы болгон. Молодец, ден соолукту бол, жарайт. Адил ака, жакшы ниет кылып мына улак берип атасыз, улагыңыз жакшы өттү. Келген адамдардан ыраазы болсун. Ушу акылдын баласы элибизге, жерибизге, динибизге кызмат кылган жакшы инсандардан болуп чоңойсуң. Кыргызстандын эмес, Кыргызстандын атын чыгарган жакшы балдардан болуп чоңойсуң. Илайы, амин. Аллаху акбар. Балдар алды. Ала берсин. Кыргыз элим. Шаң бүгүн шаңдуу экен. Биз экөөбүз ала албасак алат да алат. Ушу не ниет кылсаң тилегиңе жетип. Балдарың ушундай палвандардан болсун. Менин карарым алды. Амин. Ала берсин. Шаң. Сүйлөп койдубуз. Жалпыңыздар күбө болдуңуздар. Досум кандай бир максат койгон болсо, андай кабыл болсо. Судья реальный болбой койдуң да. Кол ирисине. Текетине билен сорун бере бердиңиз. Таза кылган аракет. Көч бара бара. Достор үчүн мен кармалып турам. Ошол өзү үчүн тарых. Мен ниет кылган болсо кабыл. Рахмат силерге дагы. 88 достору жакшы туруп берди бүгүн.